Түз эфирде конокто Мирбек Иманбеков. Туулган жылы күнү 1985 жыл 25 ноябрь. Туулган жери Талас облусу Кара Буура району. Билими Бүбүсара Бишеналиева атындагы искусство институтун аяктаган. Үй бүлөлүк абалы үй бүлөлүү бир уул бир кыздын атасы. Популярдуу урлары Таластык кыз, Сүйүүнүн керемети, Түнк жүрөгү жана башка. Ассалому алейкум, Супер КЖ порталынын көрүүчүлөрү. Бүгүн бизде түз эфирде конокто белгилүү ырчы Мирбек Иманбеков. Ассалому алейкум. Куш келипсиз студиябызга. Мынакей Мирбек мырза, сиз Таластан келдиңизби же Бишкектен келдиңизби, кичине эфир алдында кечигип калдыңыз да. Ушунун жол жобосун айтып өтөлү, түшүндүрүп өтөлү. Биринчиден ассалому алейкум деп сурашалалы, амандашып алалы. Бишкекте эле болчумун. Эми азыр убакыт деген учкан куш дегендей бат эле өтүп кетип атат. Көп нерселерге дагы жетишпей, кол бошобой. Анан эми болгон аракетимди жумшап, ал жака шашып ушуп баягы келип калдыңыз. Келип калдым, Кудай. Жакшы. Анда бизде эфирдин шартын мен түшүндүрүп өтөйүн. Эфирге келген конокторго ойготкуч суроолорду беребиз. Мен сизге бул жактан суроолорду камдап койдум. Мектепти жакшы эле окусаңыз керек. Орто. Университетти аяктагансыз, анкетаңыздан азыр көрдүк. Ойготкуч суроолор. Мен сизге 13 суроо камдадым, чекесинен узата берейин. Өрт коопсуздугу кызматынын телефон номери 101. Туура. Добулбас деген бул эмне? Добулбас деген бул урмай. Урмас пап, туура. Чоң кишилердин жүрөгү орто эсеп менен канча грамм? Анысын билбейт экен. 250-300 грамм экен. Кыздарды кайсыл гүлгө салыштырып комплимент айтабыз. Гүлдү роза гүлдөрдөн баштабыз. Дагы. Кырларда кездешет. Орхидея, кызгалдак. Кыздар кызгалдактарды коосу. Бүткүл дүйнөлүк эркектер күнү кайсыл айда белгиленет? Эркектер күнү 23 февралда. Ал жок, жокерлер. Жокерлердик, э? 19 ноябрь экен, сиздин туулган күнүңүзгө жакын экен. Манас эпосунун биринчилерден болуп ачкан казак окумуштуусу бул? Аны билбейм. Чокон Валиханов. Логикалык суроо, канча айда 28 күн бар? Канча айда 28 күн бар? Бир эле айда. Канча айда 28 күн бар, э? Февралда. Бардык айда бар да. Логикалык суроолор атпайбы? Бардык айда 28 күн бар экен, э? Убакыт бүттү, ошентсе дагы сиз бардыгына туура жооп бергенге аракет кылдыңыз. Бул жерден сизге 7 суроо берилиптир. 7-нүн сиз 1, 2, 3, 4-нү туура жооп берсиз. Азамат, 4 деген баа коелу, э? Келиңиз анда чекесинен суроолорду узатып баштай берели. Ударник деген сөз да, э? Ооба. 4-тө эле ударник. Ударник. 4-кө болуп калабыз демек, э? Эң алгачкы суроо Мирбек мырза. 18-10 сандар менен келиптир. Мирбек байке, саламатсызбы? Ырчы болгум келип жүрөт. Ачык айтыңызчы, ырчылык менен жан бакса болобу же дыйканчылык эле кылган оңбу дейт? Кылганым оңбу дейт. Экөөнү тең кылса болот, колдон келсе. Колумдан келип турса ырдаса дагы болот, дыйканчылык дагы кылса болот. Эк эмес, көп нерселерге жетишсе болот. Эң негизгиси баягы көңүл керек да, каалоо керек. Каалоо болсо баарына жетишет. Дыйканчылыкка деле шык керек да, э? Кантип суугаш керек, кантип чабыш керек дегендей. Аны баары эле билсе керек, кыргыз элдин баары эле. Ооба, баары эле. Ырчы болгум келет дейт, анда жол көрсөтүп коюңуз. Ырчы болуш үчүн эмне кылса болот? Каяка барыш керек, эмне кылыш керек дегендей. Ырчы болуш үчүн өзүн негизи ушул музыкалык окуу жайларды бүтүүгө аракет кылыш керек. Ошол жактан барып билим алууга аракет кылыш керек. Баягы нота тааныш керек дегендей. Анан өзү эле уланып кетет, ошол жактарга аралашса элечи. Сиз Бүбүсара Бишеналиева атындагы университетти аяктаган экенсиз. Жатаканада жашадыңыз беле? Жатаканада жашаганбыз. 2 жыл, 3 жылдай жашадык. Сонун жашоолор өттү. Баягы студенттин жашоосун көрдүк дегендей. Ошол жактан эми ошол музыка окуу жайын алып тапшыргандан кийин ошол жактан башталды да, баягы эл менен таанышып, аралашып, анан ушул шоу бизнеске ошол жактан жолго аттандым десем эч жаңылбайм.
Демек, кичинекей кезиңиз деле ырчы болгуңуз келип, музыкалык окуучага тапшыргансыз. Ооба, кичинем деле кызыгып жүрчүмүн музыкага негизи. Кичинем деле кырдап эле инструмент көрсөм эле жармаша калып эле. Үйдө Ямахаңыз бар? Ямаха жок, эми баягы комуз, аккордеондор баягы көтөрүп келип калат үйгө. Алар баягы ырдап-ырдап эс алып коюп койгондо мен барып ала калып. Анан кийин тойлорго жанагы ямахалардын кайрдын музыка чыкса ошол жерде мен болчумун. Билишимче сиздин аталашпы, инилериңиз дагы музыкадан аябай шыктуулары бар да, бирок атын билбей турам. Ооба, негизи эле тууган жактан менде көп эле баардык эле музыкага жакын. Агаларым бар, баардыгы аккордеон, комузда ырдашып, баягы элдерге кызмат кылып жүрөт да айылда. Анан ошолорду көрүп дагы жакын болдум окшойт. Отурушташтарда жалаң Мирбек Иманбеков. Ооба. Ырдап койчу дегендер. Келиңиз анда кийинки суроого өтөлү. 33-58 сандары менен аяктаган номерден келди. Учурунда сен Султан Садыралиев аябай жакшы эле келе жаткансыңар, силерге продюсер жарашпай калдыбы же бирөөлөр атайын бут достугу кадимкидей буулуп калдыңар, ачык айтчы дептир. Учурунда чын эле аябай популярдуу болгонсуздар да, сиз Султан Садыралиев, Акбар Сүйүмбаев деген. Ооба, Кудайга шүгүр, жакшы нерселерди өткөздүк, жакшы күндөрдү өткөздүк. Анын баардыгы эл менен чогулду, эл дагы күбөгү буга. Эми бут тосуулар эч кандай болгон деле жок. Мындай ачык айтсамчы, анан эми мүмкүн өзүбүз кичине чарчандыкпы? Анан кийин эми бир эле ырчылык эмес, айтып эле жүрөбүз баягы интервьюларда. Үй бүлө, баягы жашоонун башка жагы да болот да, баягы кулисанын аркасы дегендей. Аркасында да жашоор, ошол жактардагы жашап, жашап чечип дегендей көп жоопкерчиликтүү көп нерселер бар. Ошолордун баарын эл катары аткарып келатабыз. Чарчадым деп калдыңыз. Эмнеден чарчадыңыз? Атактуулуктанбы же чыгармачылыкта иштеп жүрүппү? Учурунда көп кыдырып койдук окшойт да. Гастролдо. Гастролдоп көп кыдырып жүрдүк, ошолдон дагы чарчандык. Анан эми кечке эле ырдай бергенден да чарчайсың. Ырчы болом деп атпайбы? Анан ошого дагы совет, баягы ырчы болсо жыргап эле ырчылар жыргап эле жүрө берет деп. Андай эмес, анын кыйынчылыгы да бар. Ал кыйынчылыгын дагы жеңе билгенге аракет кылыш керек, даярдан даяр болуш керек дегендей. Эми учурунда өзүбүздүн жумушубузду кылдык. Өзүбүздүн жумушубузду кылдык, мындан ары да кыла беребиз акырындап. Эми кээ бирлер айтат, мисалы кайра мурункудай жандан чыкпайсыңар дейт. Анан эми кайра мурункудай жандан чыкканга мен айтат элем, мындай эми жандан кайка барасыз эми. Жандан бердик го, көтөрүлө турган жерге чейин көтөрүлдүк. Эми баардык эле ошол мойдон түптүз кете бербейт жашоодо. Жана айткандай кулисанын арка жагы бар дегендей. Мындан ары эми жөн гана жакшы ырлардан чыгарып бир калыпта тегиз өмүр бою ырдап кете берсе болот. Айтып атпайсызбы ошол жол ачып алдык да. Чарчадык депчи. Анан көп эс алып койгон жоксуздарбы? Тыныгуу көп болуп калган жокпу? Тыныгуу көп болуп калды. Көп болуп калды. Көп болуп калды. Бирок эми өзүңүзгө байкалдыбы ошол нерсе? Байкалды. Анткени мага суроолор көп келет. Эмнеге ырдап чыкпай калдың, эмнеге чыкпай атасың деп көп эле келет. Анан ошолордон байкаса болот. Эми мүмкүн баягы каалоом, өзүм айтканда каалоом мурункудай болбой аткан чыгар. Эргүү келбей атат балким, э? Жакшы келбей аткан чыгар. Ошол себептерден окшойт деп. Эргүү керек болуш, келиш үчүн эмне кылыш керек? Дем күч, бирөөдөн түрткү, стимул керекпи? Кайдан алат эргүүнү? Эргүүнү берип эле жатат, эл берип жатат. Эл берет. Бир тууган достор берип жатат дегендей. Анан эми эргүүнү, ошол эргүүнү өзүң топтошуң керек. Өзүң топтоп, өзүң ошол эргүүнү чогултуп туруп, анан кийин чыгарыш керек. Эми ал өзүмдөн чечилет, аны мен сыр катары жашыртырайын. Эргүү эртерээк келсин дейли дагы. Кийинки суроого өтөлү. 21-30 сандары менен аяктаган WhatsApp номерден келди. Айылга качан кеттиңиз эле? Айылда
өскөнүңүз менен шаарга, сахнага көнүп калдыңыз да, айылдын жашоосуна көнүш кыйын болгон жокпу? Балдарыңыз шаарга кетеличи дештиби дептир? Балдарыңыз менен үй бүлөңүз менен кеткенсиз да айылга? Айылга ооба, үй бүлөм менен кеткем. Эми айылга шаарга көнүп калдың, айылга кантип жашап атасың деген суроо да бул. Айылда чоңойгон баламын да мен. Айылда чоңойгом. Айылда мисалы шаарда мен 10 жыл жашасам, айылда мен 20 жыл 18 жыл жашагам. Айырмасы бар. Аяктан төрөлүп өскөм. Ал бүт жагы баягы ташы тааныш дегендей. Ал жактан эч убакта кыйналуу же болбосо бирден соолуу жок. Ал жакта кадимкидей эле өзүмдүн баардык туугандарым менен, туугандарым, ата энем менен чогуу болуп баягы мурункудай эле да, баягы наоборот эстейсиң күндөрүңдү, басып жүргөн күндөрүң, кичинекей кезиңди эстейсиң. Балдарым болсо эч кыйналган жок, анткени мен ойлойт элем, мен айтат элем да, наоборот жакты болуш керек. Айыл. Айыл жакты болуш керек, анткени бул жакта жашап жүргөндө этажкадан көп чыга албайт да, сыртка чыга албайт, сыртка эн эркин ойной албайт. Ал жакта сырттан кирбейт үйгө. Ал бул жака келсе наоборот чыгалычы, эшикке чыгалычы деп баягы эшикке чыгып ойнотуп, калашынча ойнотуп келсең деле болбойт да. Кичине үйдө нары бери чуркагандан кийин кайра эле эшикке чыгалычы дей берет. Анан тигил жак эн эркин да, негизи айыл, айыл негизи жакшы. Эмне себептен айылга кетип калдыңыз? Себеби ата энем баягы өзүңүздөргө деле интервью бердим эле, аны элдин баардыгы эле окуса керек, билсе керек. Кыскача айтып өтөлү, түз эфирде көрүп аткандар болсо. Анан кийин себеби ушул ата энемдин караш үчүн, караш үчүн барып атам. Эми бир эле айылда эле болуп калып аткан жокмун, колдон келсе бул жакта иштерим болуп калса бул жака келем. Ошко чакыруу болсо ошко барам. Мурункудай эле кыдырып эле жүрөм, бирок жашоом айылда да. Эми кичи болгондон кийин жоопкерчилик бар экен, ата энени кароо бул баардыгынын башында болсо керек. Анан эми ошол милдеттерди азыр аткарып жүрөбүз. Айылдын жашоосу жагып, тиги кытайдын тамагы эмес, үйдө өзүңүз даярдаган, келинчегиңиз даярдаган тамактарды жеп, стресстен чыгып, айылдын жашоосу өзүнчө эле тазаба дегендей, шаардын ызгычынан алыстап агуруттан жейсиң, багынган жейсиң, баардыгы натуралдуу. Кийинки суроого өтөлү анда. 66-14 сандары менен аяктаган билдирүү келди. Учурда уулуңуз да, кызыңыз да бар. Кыз бала менен уул баланын айырмачылыктарын айтып бериңизчи, кайсынысы атага жакын болот экен дейт. Бул адамдын өзүнөн го деп ойлойм. Эненин өзүнөн же болбосо атанын өзүнөн өзүнө баланы жакындатуу экөө тең, бирок мага жакын. Анткени энеси баягы тыйып турат да, эне да ай ай минтпе, ай тигинтпе деп, а мен болсо көп унчукпайм. Мени менен көчөгө чыкканды жакшы көрөт, мени менен базарга барганды жакшы көрөт, магазинге барганды жакшы көрөт. Мамасы менен барса мисалы ал көп нерсени алып бербей коет, эркине койбойт, эркине койбойт. Анан кийин өздөрү да айтып калат, мамам менен эч жака баргыбыз келбейт дебилечи кичинекей да. Канчада азыр? Кызым 3-чү класс болду, балам 6-га чыгат мартта, кудайым буюрса. Анан эми баягы кыз киши чоңойгондон кийин баары бир энесине жакын болуп калат экен, анткени баягы билбейм, бул айыл заттык бири бирине болгон сырдашы, мамилеби билбейм. Ошол азыр кызым энеси менен көп сүйлөшөт, менден акыл сурап, мен ага баягы бир нерселерди сурап калса кайрылат, балам болсо менин жанымдан чыкпайт. Кыз дагы күйүмдүү деп коет го атага. Кызым күйүмдүү, мен баягы кыздуу болгондон кийин көп жерлерден байкайт экенсиң, мисалы жөн гана уктап калсаң, үстүң ачык уктап калсаң келип үстүңдү жаап коет. Өзүнчө керемет да эми. Ден соолукта болсун. Кийинки суроого өтөлү. 46-64 сандар менен аяктаган билдирүү экен. Мирбек, ар ким өз жумушун кылганы жакшы го дейм, менимче сен дыйкан эмессиң, сен ырчысың, ошондой жаралгансың дейт. Ар кайсыга алаксып энергияңды корото бербей, ырчылыктын үстүнөн эле катуу эмгектенгениң оң эмеспи, балким ошентип көрөсүң дептир.
Бул нерсе мындай советине дагы рахмат. Дыйканчылык мен колумдан келбейт, чындай мен барып айыл бар ойлоп мамлекет менен чабыш туткан жерде. Акта азыр бардык техниканын өнүккөн заманы. Суучусу бар, баягы акчылар бар дегендей. Көзөмөлдөп койсом. Көзөмөлдөп эле карап коем. Эми бул айыл баргандан кийин мен жөн эле жатып албашым керек да. Анын баардыгын ошончо бар эле атенимди деле карап отуруп жүрбөйм да. Ошолордун баардыгын карап иштетип, көзөмөлдөп. Бул эл кылып келаткан эмгек да. Эл кылып аткан эмгек, алдан эч жакта карап кете албайсың. Анын наоборот ошол жака барып ошол нерсени өзүнчө карап иштетүү дагы ошодон бир нерсе жыйынтык чыгарсаң бул өзүнчө дагы эргүү да. Мисалы алганда жакшы болсо колуман келет экен деп өзүңө өзүң сыймыктанып жыргап каласың. Анан эми мен негизи ырчылык менен эле алектенем. Эми мен ойлойм өмүр бою ошол менен эле алектенем деп. Ырчылыктан башка дагы ал жакта дыйканчылыктан башка дагы жумуштарым бар. Аларды эми кененирээк айтып эле коеюн. Өзүнчө акча табуу жолдору, анан өзүнүн учуру келет мүмкүн да. Ошол баягы чыгармачылыкка киришип жатып шоу бизнеске аралашып жатып ойлодуңуз беле айылга кайта кайтып барам бир убакта деп? Ойлогом, билчүмүн мен. Кичүү болгондон кийин мен буну ар дайым туюп жүрчүмүн. Айылга барам, анткени ал жакта баардык нерселердин баардыгы менин башыма келерин түшүнүп эле жүрчүмүн. Анан убакыт келдим мына. Баягы ата энем өзү чакырды дегендей. Келем депчи. Ата энем деле мени келтиргиси келген жок. Мисалычы айылга алып баргысы келген жок. Алар деле түшүнүп турат. Алар деле билип турат, бирок өзүм дагы болбодум да. Барайын депчи. Десем анан анда кел анда деди. Анан кийин бардым. Жакшы. Кийинки суроого өтөлү. 55-34 сандар менен аяктаган WhatsApp номеринен келди. Мирбек мырза саламатсызбы? Азыр жигиттерди келинчеги жакшы багып койсо эле толмоч болуп формасын жоготуп ийишет. Сиз спорттун кайсы түрү менен алектенесиз? Келбетиңизди көзөмөлдөп турасызбы дептир. Эми баягы качкага барып, баягы тренировочный залга барып понтип качатсетпесем дагы албетте айылда өзүнчө баягы газетадан көрсөңүздөр керек. Бактарактын арасында көл бар жанымда. Ошол көлдүн жээгинде чуркайм да, суу сактагыч жерде. Үстү сонун тегиз жер, ошол жерде чуркап коем эртең менен. Баягы күнүмдү көнүгүүлөрдө кылып турам, баягы отжимание эмне керек. Ошоларды кылып турам. Аябай деле өзүмө мындай спорт жагына машыгып карабайм деле. Бирок жаш кезимде спорттун ушул күрөш, эркин күрөш жагында канча күрөшүп калгам. Канча күрөшүп жүрдүңүз? Бир мектеп 5-чи классымдан баштап 11-чи классыма чейин. Жакшы эле күрөшкөн турбайсызбы? Азыр анча мынча кишиге алдырбайсыз. Кийинки суроого өтөлү анда. 87-88 сандар менен аяктаган WhatsApp номеринен келди дагы деле. Атактуулар кенен жашай алышпайт, аларды айылга кетип калыптырго, такси айдап калыптырго, ажырашыптыр, ичип кетиптир деп сөз кылышат. Ушундан улам таанымал, атактуу болуп калганыңа өкүнгөн учурлар болбойбу дептир. Өкүнгөн учурлар болбойт. Эмнеге дегенде бул үчүн кичинемден максат кылгам. Мен таанымал болом, ырчы болом. Баягы ырдайым элге жакшы ырларды, элге кызмат кылам деген максатым бар болчу. Ал нерсеге жеттим, жеткенден кийин эч убакта өкүнбөйм. Наоборот, мага атактуулугум мага көп жерден жардам берет. Азыр дагы жардам берет. Азыр дагы жардам. Азыр дагы чакыруулар болобу? Таластын ичинде тойлорго барып атасызбы? Таластын ичинде тойлорго менден башка аякта ырчылар көп. Ырчылар жок. Жок. Өзүнүн Таластын өзүнүн таланттуу ырчылары бар. Жергиликтүү. Жергиликтүү. Эми анан баягы ал жакта мындай айтканда мага конкуренция жок. Анан ал жакта тойлор көп. Тойлордон эле бошобойм сезон учурунда.
Быйыл айрыкча көп чакыруулар болду. Кудайга шүгүр, жакшы тойлорго барып урдап кызматымды кылып жүрдүм. Ушундан улам суроо жаралды. Менде борборго келбей эле ошо Талас жергесинде эле чыгармачылыгыңызды улантууга мүмкүнбү? Мисалы алсак, Айгерим Расул кызы түштүк жергесинде биздин Ош шаарында жүргөн бир топ ырчыларыбыз өзүнүн чыгармачылыктарын улантатат дегендей. Ооба. Улантууга мүмкүн. Мүмкүн, албетте, баягы эми Таласта чынын айтсам, бул Бишкектегидей, борборда болбой, судьялар жок. Клип тарта турган жерлер жок. Өзүнүн телевидениялары бар, өзүнүн баягы, бирок мындай деңгээлде эмес да. Келип кетип иштесе болот. Келип жаздырып, клипти тарттырып, анан кайра кетип жашай берсе болот. Эки жакта тең. Талас алыс эмес, Таласка 4-5 сааттык жол. Кечкери баягы бир жериңе кечкери каттай берсең жакын болуп калат го. Ооба. Мага жакын эле. Кийинки суроо болот эле анда. 40-46 сандар менен аяктан WhatsApp номерден келди. Учурда атактуулугума зыяны тиет деп үйлөнгөнүңүздү жашырганыңыз жөнүндө укканбыз. А учурунда дейт. Ошондо кантип жашырып жүрдүң? Жашырууну үйрөндүңөрбү? Мирбектин аялымын деп эч кимге айтпа деп макулдаштыңарбы? Кыргызстан кичинекей эле го, кантип билбейбиз? Билгизбей жүрдүңүз деп. Ушул кызык дейт э. Чын эле кантип билгизбей жүрдүңүз? Мен негизи эле вообще эле билгизбей коеюн деген оюм бар эле. Негизи эле айтпай эле коеюн дегенсиз. Айтпай баягы үй бүлөмдү элге чыгарбай көрсөтпөй коеюн деген оюм бар эле. Бирок тилекке каршы болбойт экен. Сиздер сыяктуу агенттер көп экен. Ар кайсы тараптан чыгып олтуруп айла жок, чыгууга туура келди. Эми мен үй бүлөмдү даңазалап баягы көрсөткүм келген эмес. Себеп? Жөн гана тынч эле жашасын депчи. Алардын атактуу болгонун мен каалаган эмес. Каалабайм да. Эми мүмкүн кызым балам чоңойгондо атактуу болсо болор, бирок келинчегимдин атактуу болгонун каалаган эмес элем. Анан ошонча баягы териштип баягы эми туура айтат, бул жакта Кыргызстан кичинекей эле. Мен бул нерсени баягы мем алсачы, үйлөндүң десе эгер билип калып мен жөн гана ооба деп үйлөндүм деп эле айтып коймокмун. Бирок ага каршы болбой калды, ар кайсы жактан сүрөттөр чыгып, ар нерселер чыгып кетти. Анан макулдашуу боюнча жок, кандай макулдашуу боюнча? Эми аялымын деп айтпа деп айтып атпайбы, макулдаштыңар беле деп? Бирөө сурап калсачы? Жок, келинчегим менен макулдашканбыз. Келинчегим менен сүйлөшкөнбүз. Ал деле өзү каалаган эмес. Тынч эле жашайын деп. Өзүң чыгармачылыгың улантыр деген э? Улантыр деп. Анан эми мен эч убакта бир жерде үйлөнгөн эмесмин деп бир жерде да интервью берген эмесмин. Ал жөн гана ошентип жүрүп эле баягы ошол сиздер тараптардан элге билинип өзүңүздөр суроо бергенден кийин эл кызыгуу менен сурап анан ошон менен баягы жашырдуу болуп калды да. Жашырып жүрөт болуп калды да. А негизи мага мындай интервьюларга келгенде сиз үйлөндүңүз беле деп эч ким суроо берген эмес эл жактан. Анткени эч ким билбечи. Бул эми мен жана айткандай Кыргызстан кичинекей эле, бул билинерин билгем. Эгер ошондой суроо келе турган болсо ооба үйлөндүм деп жооп берүүгө жооп бермекмин, даяр болушмун. Азыркы каршы андай болбой калды эми. Анан кийин көрсөткөнгө жараша биротоло жакшылап көрсөтөйүн деп клипке чейин тартып бердим. Жакшы. Келиңиз Мирбек мырза, эми кичине суроолорду кое турал дагы оюн ойнойлу эле. Оюндун максатын мен сизге түшүндүрүп өтөйүн. Сиз өзүңүзгө жаккан бир чыгарманы маанайыңызды көтөрүп, маанайыңызды чөгөрүп, чуркап бараткан адам кылып аткарып беришиңиз керек. Анткени Бишеналиева да актердук чеберчиликти дагы үйрөткөн. Актердук чеберчилик этюд деген нерсе дагы бар болчу. Өзүнүн факультети бар бул жагы. Ал жагына мен актердук жагына тиешем жок болчу, бирок ошентсе дагы баягы артист болгондо эми баардык нерсени үйрөнөт эмес. Өзүнөн өзү элечи. Эми колдон келишинче кылып көрөлү, кандай кылалы мисалы. Таластык кызды азыр биринчи ырдап бересиз, мындай маанайыңызды көтөрүңкү күлүп
Ха-ха-ха дегенде күлгөндөй кылып ырдап бериңиз, э? Кандай кылсак? Күлгөн, күлүп атып ырдап бересиз. Күлүп атып ырдап берейин, э? Тамшандыр гандай деп пе? Мына ушундай. Таласты кызай, суктандыр гандай. Сулуу кызын май күлүп коюңуз. Аяламдан ай жаралгандан ай сен болдуң сулуу таластык кыз ай. Эми ушундай эле ачууңузду келтирип ырдайсыз ушундай эле. Тамшандырган ай бирөөнү ушуп аткандай таластык кыз ай суктандырган ай деп коеюн. Сулуу кызым эй аялымдан ай ай жиниңиз келип жаралгандан ай сен болдуң сулуу таластык кыз ай. Жиниңиз келгенде деле сабырдуу адам окшойсуз, э? Ооба. Эми бир жака шашып бараткандай мындай чуркап тамшандырган ай таластык кыз ай суктандырган ай сулуу кызым ай энтип калган суже аба жет аяламдан ай ай жаралгандан ай сен болдуң сулуу таластык кыз ай. Эми ушундай эле ыйлаган немеде образда образда көп болуп кайгырып мындай таластык кызды ала качып кетти, сиз кууп баратасыз ыйлап. Тамшандырган ай таластык кыз ай ай кичине образга кирет. Суктандырган ай сулуу кызым ай аттың ай аяламдан ай жаралгандан ай сен болдуң сулуу таластык кыз ай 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 ай. Браво, браво, талантыңыз катаал азим дагы бир жолу кейитип бердиң го кейип эле. Кайсыл жылы чыкты эле? Менимче бул 2003 жок 2005 2005 аягы 2006 уже. Азыр деле ошолорду сурагандар көп болсо керек менимче. Ооба, буну сурагандар көп. Баягы концерт коюп барган жерлерде эми сөзсүз бул менин баягы визиттик карточкам да. Булар менен таанылган, булар менен баягы көп жерлерге барасыз. Көп жерлерге барам, анан албетте буну ырдоого дагы туура келет. Анан сурагандар да болот, ырдобой койсоң таң калат. Эмнеге ырдобой атат деп. Анан суранып берет да. Сурантпайын деп өзүңүз эле тез ырдап коесуз. Кийинки суроого өтөлү. 8917 сандар менен аяктаган номерден келди. Кай жактын кулуну экениң деп экен дедиртип ырчылык менен айылыңды тааныттың. Эми материалдык пайда алып келип кичи мекениң жардам кылайын деген ойлор барбы дейт. Кичи мекениңе жардам кылайын деген ойлорум барбы дейт. Материалдык байлык топтодуңуз, атактуулукка жеттиңиз, айылыңызды тааныттыңыз. Эми кичи мекениңе жардам кылайын деген ойлор келеби дейт. Ойлор келет, албетте келет. Эми ал нерсеге ал өзүнчө бир максат деп айтсам болот. Ага аракет кылып атам азыр кудайым буюрса. Эми анын өзүнүн убакыт сааты келет, ошол убакыт сааты келгенде колдон келишинче жардамымды берем. Азырынча айыл өкмөт иштеп атат. Азырынча айыл өкмөт иштеп атат. Ооба. Жакшы, кийинки суроого өтөлү. 0.7 сандар менен аяктаган суроо экен. Сахнада жүргөндө, тойлордо же таң атканча ыр жаздырып студияда жүргөн күндөрүңүз болсо керек. Мындайда ырлар күндүз кечкери мындайда ырчылар күндүз кечкери уктайт эмеспи? Айылда бул режим кандай өзгөрдү? Ал жакта эрте туруш керек, мал жанды суугарыш керек дегендей дейт. Туура мал жанды суугара турган, мен айттымбы, мал жанды айылдын иштерин кыла турган ал жакта өзүнүн жумушчулар бар дегендей. Эми канчага чейин уктайсыз деген суроо берип атат да айылда. Эрте менен эрте турабыз айылда. Албетте ата энем менен чогуу эле турам. Кээ биринде эрте турганда канчада турасыз? Сегиз. Сегизде турасыз. Сегиздерде турабыз. Анан эми кээ биринде чарчасам уктап калам. Эми ал жакта деле тыным жок, анткени мен айттым го тойлор көп депчи. Тойлорго барып кечке элем, кээ биринде көбүрөөк уктап калам 10-11ге чейин. Айылда кадимкидей эле эн эркин, кысылуу же бирдемсе болду деген жок.
негизи бул жакта мага наоборот ошол нерсе жакты да. Баягы эрте туруу. Эми эрте тур. Эрте жумуш. Эч болбосо эрте тур дейт го. Эрте турсаң көп жумуштар бүтөт. Ырыск өзүң сергек болосуң. Айылда негизи көп уктай албайсың. Анткени абасы таза. Өзүң эле эрте менен кадимкидей канча кечинде канча жатсаң дагы эрте менен уйкуң канып калат. Таза ава жерде ошондой болот экен да. Өзүң деле ойго төлө, көзүң ачылып эле сыртка чыксаң сонун айрыкча баягы жылуу кездерде, жаз, чай кездерде. Кийинки суроо келиптир. Колдонуучу Анеля Капарова деген колдонуучу жазып атат. Саламатсызбы Мирбек мырза. Мен учурунда сизди аябай жакшы көрүп, чыгармачылыгыңызды баалаган көрөрмандардын бири элем. Сизге деп арнап ырда жазгам, азыр ал кайда калганын билбейм. Чыгармачылыктан алыс кетпеңиз, өзүңүздү колго алып, мурдагы ийгиликти кайра жаңыртыңыз. Аша чапкан көрмөн кыздарыңыз жөнүндө айтып бериңизчи, дейт. Аша чапкан көрмөн кыздарым жөнүндө ырыңызга рахмат. Баягы кайда болсо дагы таап туруп, сактап коюңуз дейсиз. Сактап коюңуз. Бир күн болсо бир жерден жолугуп калсак, ошол жерде ырдап бересиз дегенде. Аша чапкан көрмөндөр көп эле болгон. Баягы үйдүн эшин алдына чейин барып, таң атпай эрте менен эрте келет, кечинде кетет да. Эми үйүңүзгө, айылдагы же? Жок, шаардачы. Шаарда. Эрте менен эрте турсаң деле турган болот. Жок дегенде бир 5-6 косторчу да. Көпчүлүгүндө баягы унааларынын терезелерин же баллондорун краскалап жарып кеткен. Менин андай көрмөндөрүм болгон жок. Анткени билбейм эмнегедир сыйлачу деп эсептейм. Сыйласа керек деп. Чындап эле жакшы көрсө керек деп. Анан эми көрө албастык кылып эч кандай зыянчылык келтирген жок мага. Наоборот ошентип келип колдоп баягы эшин алып үйүмдүн эшиктерине каттарды таштап, оюнчуктарды таштап, өзүнүн колунан келген белектерди таштап, эшикти такылдатып алып качып ушинтип. Жеңебиз ошол көрмөндөрдүн бири эмес беле? Жок. Наоборот, мен ошо жеңеңердин көрмөнү болчумун. Ал кезде. Азыр ал эч кандай баягы мени өзү чүйдүн кызы болгондон кийин көп чүйдүн кыздар көптөр баягы Европанын музыкаларына кызыгып жүрөт го. Ошондой кыздардын бири болчу. Анан кийин мен ырдап чыккандан кийин деле аябай деле момунт Огой Мирбек деген жок. Наоборот, мен Огой Бурул дедим. Сизди капалаткан жок бул нерсе? Жок, капалаткан жок. Анткени мен өзүм жакшы көргөндөн кийин анын кандай сөздөрү, кандай мамилеси болсо мен ошого даяр болчумун да. Анан билгем өзүмө көндүрүп алаарма. Акыры. Акыры көндүрүп алам. Азыр угуп калдыбы сиздин ырларыңызды? Азыр угат, ооба. Угуп ырдап калат ичинен. Сунуштай жакшы ырлар болсо могу ырдап чыкчу деп. Жана эле бир ырды айтып атты эле Ырысбай Абдыкадыровдун бир ырын айтып атты эле могу жакшы ыр экен, ушул ырды ырдабайсың деп жана эле телефондон айтып атты. Демек багындырып алганыңыз ушул. Ооба, бирок баягы колдоо көрсөтүп турат эң негизгиси. Ошондой эле болсун. Кийинки суроого өтөлү. 60-30 сандары менен аяктаган болсот номерден келди. Жеке концерт берейин деген пландарыңыз барбы? Токтогулга качан келип кетесиз же аймактарга гастролдоп жатасызбы, дейт. Көптөн бери гастролду токтоткон. Көптөн бери чыга элекмин негизи. Анан эми бул чыгармачылык менен бир жакшы иштеп алып, жакшы ырларды чыгарып алып, баягы альбомду кеңейтип алып жаңы чыгармаларга. Ошоларды толуктап алып туруп, анан кийин кыдырайын деген ойлор бар эми. Кудайым буюрса ал күндөргө да жетербиз. Буюрса деп туралы. Токтогулга дагы жетип калат, э? 92-94 сандары менен аяктаган WhatsApp номерден келди. Досторуңуз менен майрам деп отурганда бирөө сизди гитара менен башка чапкан видеоңузду көргөм. Аны менен чечишип алдыңызбы? Кечирим сурадыбы сизден? Башыңыз жабыркаган жок ошондо, дейт. Ошол суроону жанатан бир күтүптүм эле. Качан келет деп? Качан келет. Башында эле келет го десем,
рахмат келген жок, башында жакшы сөздөр келди. Эми буга албетте сөзсүз түрдө жооп берейин. Ооба, ал видеону таркалды, аны көргөндөр көрүп жетишти. Көрбөгөндөр көрө алса болот. Дагы эле, дагы. Эми ошондой кырсык болуп кетти. Аны эч ким каалаган эмес. Эми бул достордун арасында, эркектердин арасында боло берди. Болуп жүргөн нерселер да, мындай нерселер кимдин башынан өткөн жок. Жөнөкөй эле адамдын деле башынан өтүп атат. Анан эми ал досум досуңуз эле. Досум эмес, айылдык тааныш да эми. Албетте келип кечирим сурады. Видео тарткан адамдар дагы, ошолор дагы келип кечирим сурашып, баягы мени ойлоду окшойт, сотко берет же болбосо тигиндетинде депчи. Мен үгүттөгөндөр да болду, сотко бер деп. Анткени алар да өзүнүн ушундай жазасын алсын депчи. Мен эч кандай оюм болгон жок сотко берүүгө. Анткени алар деле андай деп ойлогон эмес, андай деп каалаган эмес деп ойлойм. Бул жөн гана болуп кетти баягы. Мынтип бул азыр интернеттен вирус болуп калбады. Вирус да эле кетип калат да мынтип эле. Бирөөгө тамашалап, муну көрүп көрсөң деп жөнөтүп берди, болду, ошентип эле кантип таркап кеткенин өздөрү түшүнбөй калды. Анан эми андай нерсе эми эркектин арасында боло берет экен. Ал нерсе менде биринчи жолу эмес, эми баягы гитара менен жебесем дагы мындай эркек арасында урушуп кеткен күндөр болгон. Алар эми видеого тартылбай калган. Анан кийин эми ошол кызуу болуш керек эле, ошо жанагы адам жаныңызда отурган. Ооба, кызуураак. Кызуурукка алдырып ошол. Кызуурукка алдырып, эми берде видеодон эми аны жакшылап карап отуруп, видеодон деле көрүп алса түшүнүптү эле бардыгына. Анан эми ошол нерсе үчүн дагы ушул элимден кечирим сурап коем. Кантсе дагы баягы өзүмдүн жүрөгүм дагы ооруду аябай кыйналдым, ойлондум. Бирок элимден дагы кечирим сурайм ушундай видео таркаган үчүн. Анан мындан ары андай нерселер болбойт деп убада берем. Отуруштарга барбайм деп убада. Отуруштарга барам, бирок видеого тартпагыла деп. Тартпагыла деп телефонуңарды тыкчакап. Фейс контроль кылып. Же болбосо салафан алып отуруп телефондон чалып чыгам бардыгын. Жаныма коюп коюп алып мен отурам. Жок, менимче таратып берген адамдыкы дагы туура эмес окшойт. Чогуу отургандан кийин багы коомчулукка жарыялап жибергеничи. Андай да кылбай деле койсо жакшы болмок. Анткени бирок ал бала, жаш бала да. Ал видеону тарткан кичинекей окуучу бала. Ал жөн эле баягы мен ырдаганым тартып отуруп эле ошол жерден ошондой болуп кеткен. Анан ал досторуна жөнөтүп алган да. Окуучу балдар билбей. Атактуу адамды билди да, кайка жөнөтүш керекти. Анан кийин жөнөтүп алган, ошодон таркап кеткен да. Ал жерде чоң киши отуруп тарткан эмес. Окуучу бала, 7-8 класстын баласы. Мындай кырсык болбой эле койсун, эч ким башына каалабайбыз дейт. Кийинки суроого өтөлөйүн, Мирбек мырза. 87-96 сандары менен аяктаган суроо келиптир. Баш жабыркаган жокпу дейт. Башыңыз жабыркаган жокпу? Баш жабыркаган жок. Гитара эч кандай эчтемесе болгон жокмун. Гитара сынбаса. Гитара эле сынып кетти. Гитара эле талкаланды, а так ошо башымда сурап койгонго рахмат. Жакшы. Бул баш эмнени гана көргөн жок дебейсизби? Кийинки суроого өтөлү. Супер KG порталы саламатсыздарбы дейт. Саламатчылык, Мирбек байке, кандайсыз? Москвадан чоң салам. Эмнеге жаңы чыгарма клиптериңиз чыкпай калды? Жаным деген ырыңызды ырдап бериңизчи. Суранам, рахмат дейт. Жаңы чыгармалар эми баягы өзүм чыгарган жокмун чынында. Өзүм бирөр чыкты, мисалы жанагы 2 жашка калуу деген ушул акыркы чыгармалардан. Азыр эми Кудайым буюрса жаңы чыгармаларды жазып атабыз. Азыр иштелип атат. Мекен жөнүндө бир ырды жазып атабыз. Жанагы жакында эми Мукай деген бир тоже таланттуу досум бар. Ошол дагы
ушул чыгармачылыкка аралашып атат, ал мукайды эл көрсө сразу эле тааныйт, баягы сразу сактап калат көзүнөчү. Өзү да таланттуу бала. Анан кийин ошол менен мекен жөнүндө бир дуэт жазып атабыз. Андан бөлөк энеме арналган бир оонум бар эле, ошол оонумду дагы жазып атам. Азыр апам эми баягы кичине ооруп турат, анан ошол оорусуна Кудай маанат ала, өзү шыпа берип айыгып кетсин, анан кийин баягы ыр дагы баягы дем берсин деп атайын жаздырып атам. Жакында Кудай буюрса болот. Келиңиз анда колдонуучунун суранычы боюнча Жаным деген чыгармаңызды жандуу үн менен аткарып бересиз. Жаным, бир көрүп ашык болдум сага, жүрөгүмдө от жалындаган. Менин жанымдан кетпечи, мен сенден суранам. Мага жылдызың таза жарык чачкан, сен ойлоп нечен таңым аткан. Жанымма бекем кыссам да, кумарым канбаган. Жанымдан кетпечи, мен сенден суранам. Жанымдан кетпечи сен. Браво. Бул негизи ыр казак элинике которулган. Казак элинен которулган. Бирок бизде сиз аткаргандай хит боло алган жок окшойт э алардыкы. Билбейт экем анысын, бирок жакшы эле угулса керек Казакстанда деле, анткени бул өзү жакшы ыр деп эсептейм. Жакшы ыр үчүн мен дагы жактырып которуп ырдадым. Мага да өзүмө да жагат. Анан бул ыр менен дагы баягы көп көрмөн топтогон десем жаңылышпайм. Негизи баягы эстрада жылдыздары көбүнчө сүйүү темасындагы ырларды ырдашат да. Буну менен атактуулукка бат жетсе болобу? Атактуулукка бат жетсе, эми сүйүү темасы жашообуздун баары эле сүйүү болуп атпайбы азыр? Жашообуздун баары ошо сүйүү менен жашайсың да негизи эле. Бир эле баягы эки адамдын ортосундагы болгон сүйүү эле эмес, башка маселеге мисалы мекенге, ата энеге көп сүйүүңө арнай берсең болот. Ошо патриоттук ырларга караганда ошол жеке бир адамга болгон сүйүү менен негизи ушул нерселер бат жетет, анан бат сиңет деп дагы айтсак жаңылышпайбыз. Бул нерсеге дагы баягы эл дагы ушул нерсени өзү каалап турат. Мисалы ушундай ырлардычы, ошон үчүн көп чыгат деп ойлойм. Жакшы, кийинки суроого өтөлү. 71-23 сандары менен аяктаган номерден келди. Ата энеңиз канча жашта, аларды караш үчүн айылга кеттим деп калдыңыз, бир туугандарыңыз тууралуу айтып бериңизчи дептир. Ата энем 68 азыр, 70 жакындап калды Кудайым буюрса. Бир туугандарым бар, 11 бир тууганбыз. Алардын баардыгы үйлөнгөн, жайланган, өздөрүнчө бөлүнүп, өздөрүнчө баягы бала чакалуу болуп, үй жайы болуп баягы бөлүнүп кетишкен. Кичүүсү болуп ошон үчүн сизди чакырган турбайбы э айылдан? Ооба. Сизден мурун ким ата энеңиз өзү эле жашап келген да буга чейин э? Мага чейин менден улуу агам бар. Ал ал дагы уже үйлөнүп, өзүнчө баягы үй салып бөлүндү. Эми жакын эле ал деле агам алыс эмес, ошол үй үстүнүн жанында эле үй салынган. Алар келип баягы көмөктөшүп турат үйгө, карашып тенени араштырып. Кийинки арти деген колдонуучубуздан келди. Кызганам деген клибиңизде төшүңүздү ачып киндигиңизге чейин көрсөтүп түшкөнсүз, ошол маалда мода беле дейт. Мүмкүн мода болсо керек. Бар го, ар бир өзүнүн баягы учуру болот го. Мүмкүн ошондой мода болотсо керек. Мен деле ошону карап отуруп өзүм деле эмнеге ошондой ушинтип клип тарттым экен деп да ойлонуп коем. Эми негизи балким
продюсердин чечими ошондой болгон чыгар. Ошондой чечимдер болду. Бир эле менин оюм эмес, ал жерде көп баягы кирип тарткан адамдардын ойлору бар. Бул чогуу иштелген нерсе да. Эми ал нерсени азыр кылсам, кандай карап көрсөм деле уялам да. Бирсетич. Тура эместей көрүнөт да өзүмө делечи. Эми дагы меники абирдүүрөк. Башкасын айтпай. 14.40 сандар менен аяктан WhatsApp номерден келди. Кийинки суроо Нурлан Насип, Нурмат Садыров сыяктуу ырчылар учурда эл сүймөнчүлүгүнө ээ болуп, үй салып, патир алып, атактуулугунда кармап келе жатышат. Бир кезде сиздин да жылдызыңыз катуу жан деле, ошол учурда эмне материалдык байлык тапкансыз дейт. Материалдык байлыктан көп эле нерсе табылды. Анын бардыгы айылда, айылга коюлган, азырга чейин иштелип келет. Бирок бул жактан баягы жерлер алынган, үй салынган элек. Бул ырчы инилерибиз дагы азаматтар. Баягы биздин катаыбызды булар байкап, кайталабай ошол нерсеге аракет кылып атканын дагы баягы билем түшүнөм. Азамат деп айтат элем буларга дагы алдыда иштерине ийгиликте калайм. Булардын баардыгы жакшы балдар, таланттуу балдар. Элге ошентип кызмат кылып, баягы өздөрүн жакшы ырларын тартуулай берсин. Атактуулук келгенде эмнелерди байкадыңыз? Эмне өзгөрдү сиздин жан дүйнөңүздө? Жан дүйнөмдө көпчүлүк айтат, жылдыз оорусу менен ооруп адамдарды тоготпой калат дейт. Дагы бирөөсү болсо атактуулукка ашынган атактуулуктан мисалы башкалар көзүн илбей калат дейт. Ошондой эми мындай да, баягы биз 19 жашыбыздан эле уже атактуулуп баштадык да. 19 жашыңыздан? 19 жаштан. Анан эми ал кезде жаш баласында каны кайнап турган жаш баласын ал нерсе көп нерселер болуп кетиши мүмкүн. Болуп деле кеткен, жылдыз оору менен ооруган деле учурлар болгон. Анткени өзүңө сезилбейт, анан бирөө айтат да, сен жаман жылдыз оору менен ооруп калсың дечи. Ачык эле айтат да. Анан баягы ал жаш кезекте эми түшүнсө болот да. Кийин азыр карап ошол кезимди элестетип таразалап. Таразалайм да, анан кийин ооба туура эмес кылган жерлерим болгон экенин да ойлонуп калам да. Эми ал нерсе жылдыз оорусу кичине эле убакытка чейин эле да, баягы ушул нерсе элдер айтып отуруп, сындар айтылып отуруп түзөп өзүнө түзөп тарбиялап коет да. Анан убакыт өткөндөн кийин көп нерсени түшүнгөндөн кийин кадимкидей эле оорубай каласың. Жакшынакай эле азыркыдайга шүгүр. Жакшы. Кийинки суроо айыл жөнүндө экен. Айылда эмне менен алек болуп жатасыз? Азамат экенсиз, башкалар шаарга качса, сиз атактуулугуңузду да курмандыкка чалып айылга кеттиңиз. Бишкекке көчүп келүү планыңыз да барбы дейт. Бишкекте деле жашайбыз, айылда деле жашайбыз. Кудайга шүгүр, Кудай бөдө кырсыктан сактасын. Аманчылык болсо эки жакта тең жашаганга аракет кылам. Эми баягы атактуулугуңузду курмандык кылып деген бул туура эмес сөз. Мен эч убакта атактуулугумду курмандык кылган жерим жок. Мен атактуулугумду дагы баягы өзүмдүн ырчылыгымды улантам да. Айыл дагы сонун, Бишкек дагы сонун. Колуңуздардан келсе мен айтар элем, баягы ата энен тирүү кезинде сыйлап ошолорду карап, ошолорду бир бизди кичинекей кезибизде кантип бөпөлөтүп чоңойтсо, биз аларды ошентип бөпөлөтүп алууга милдеттүүбүз. Ошолорду кылууга биз аракет кылышыбыз керек. Бишкекте өзүңүз жер алдым деп калдыңыз, фундаментин куйдуңузбу? Пайдалан фундамент эчтемсе куюла элек, ал жерлер турат дагы деле эчтемсе куюла элек. Эми баягы ойлор ар кандай келет. Бишкектен баягы этаждан үй алгым келет, же болбосо ошол жака үй салгым келет. Анын баардыгы чечиле элек. Эми ойлонуп жүрүп атат, өзүнүн убагында болот ал нерсе. Азыр Батирде турасыздар демек э? Азыр Батирдебиз ооба. Тажатта ийген жок беле ошол учурда баягы айылга кеткенче Батирден Батирге көчүү, Батирде туруу
таз аткан учурлар болгон. Көпчүлүк айтат го, батирде бар. Батирде жашаган эми акчаң болсо, батирде эле өзүң үйүңдө болуп калат. Акчаң болсо, анан эми акчасы жоктор кыйналышы мүмкүн да. Баягы кварплат келген сайын неяларың билбей эле жүрөгүң сыгылат. Жүрөгүң сыгылат. Андай сезимдер да болгон менде. Баягы бирок акчаң болсо эч кандай кыйынчылыгы деле жок. Баягы алдын ала төлөп коюп, кенен кезир жашай бересиң. Ар бир айылдан келген адам билет болуш керек батирде жашоону, көчүп коомун. Бардык. Кийинки суроо 00190-дар менен аяктаган номерден келди. Мирбек байке саламатсызбы? Мен сиздин айылдаш иниңиз болом. Жеңем клубника, малина айдап сатып жүрдү эле, өздөштүрүп кеттиби дептир. Бул нерсени өздөштүрүп кеткен, ооба, бул нерсеге жакшы нерсе экен бул. Клубника, малина дегендер. Демек айылда. Ал айылда, ооба, өзүнүн бир мындай бир 30-40 сот жеринде эгилген бул нерсе. Бул нерсени эми кирешеге бир булагы деп бир булагы, ооба. Эми бул нерсе менен баягы өздөштүрөм дегендер дагы көп. Ошону кызыккандар көп. Анан келип ошо азыр ошол келинчегимен советтер сурап калды. Демек ошол айылда жеңем биринчилерден болуп малина клубника деп. Биринчилерден болуп эмес. Мындай тиккендер көп. Болгону сатса болорун, акча тапса болорун көрсөтүп койду окшойт, э? Көрсөттү. Жакшы, аз деле тигип жыл сайын өстүрөбү? Ооба, жыл сайын эле каралып ошентип баягы үйдө неберелер бар, кичинекейлер бар. Ошолордун эле тергенди жакшы көрсөтүп футболдашып тергенден да жегенден кызыл тазыл болуп келип калышат. Жакшы келип. Кийинки суроого өтөлүбү? Суроолор келди экен, азырынча күтөлү. Бул жакта менимче сиздер баягы сахналаш досторуңуздар шерни өткүзүп жүргөнсүздөр, э? Айылга кеткенде ал үзгүлтүккө учураган жокпу? Жок, учураган жок. Өзүбүз жолугабыз деген учурда атайын белгилеп биз келебиз. Эми аларды чакырып атам быйыл, Кудай буюрса, Таласка барып бир сонун жаратылыштын коюнуна барып бир эс алып кеткиле деп бул жака келип турабыз. Алар чакырганда шернебиз кадимкидей эле уланып атат. Уланып атат. Жакшы экен. Мурдагы Султан мырза менен баягы мурдагы достор деп айтайынчы, ошондой эле азыркы мамилеңиздер ошомойдон сакталып калды, э? Ооба. Өзүнчө бандалар эле ба? Ооба. Азыркы мамилебиз мурдагыдан дагы бир өзгөчө болду, анткени ата болуп, бала чакалы болуп, балдарыбыз өздөрүнчө ойноп, жыргашып, баягы шаан шөкөт көбүрөөк болду да. Өкүл ата кылып шайлагандар көбөйдүбү сизде айылда? Өкүл ата барганы. Өкүл ата шайлагандар бар, ооба. Айылда өзүмдүн өкүл балам бар. Канча өкүл бала болдуңуз? Бир өкүл балам бар айылда. Негизи меники үчөө. Бирөөсү Москвада турат, бирөөсү Бишкекте турат, бирөөсү айылда. Жакшы экен да, Бишкекке гастроль деп келсеңиз, Москвага барсаңыз. Мирбек мырза, мынакей бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна келип жетти. Ушул маек соңунда сиздин жакшы дагы бир жагымдуу чыгармаңыз менен аяктагыбыз келип турат эфирди. Бир чыгармаңызды аткарып өткөзүпбү? Сүйүүнүн керемети же жаңы жазган чыгармаларыңыздан өзүңүзгө жаккан же эски ырларды жаңы кайрыкка салбырдайсызбы? Тегил сөзү Биримкул Алыбаев болгон Апаз Жайнаковдун Жаз деген чыгармасын ырдап берейин. Сагындым жазды, сагындым айтала гүлдөрүн, сагындым тону, сагындым айторгой үндөрүн. Кадырын жаздым, биринчи билдим ай мен бүгүн. Кайдасың жазым, кайдасың менин ай сүйгөнүм. Арманым күчөп, арылбай ай койдум санадан. Аппак гүл издеп, аргыма кай чапкан таладан. Ызгары кыштын,
Ызалап менің ай баратат. Қайдасың жазың, қайдасың менің, қайдасың менің ай садағам. Браво. Рахмат сізге. Уақытыңызды бөліп, біздің түз эфирге келіп, жалпы қолданушылардың сұрауларына жауап бергеніңіз үшін, мұндан арыдағы сізге шығармашылық игілік, үй бөліңізге бақыт, сізге денсаулық, атеніңізге денсаулық қалайбыз. Еркін микрофон. Рахмат сіздерге де, рахмат. Енді бұл жақта келген ұшыл түз эфирге қатысқан германдарға дағы терең рашылығымды білгізем. Баяғы ұшыл арқылы болса дағы сөйлесіп, сырдасып, болған келешекке қарай, болған нәрселерді ашыққа шығарып сөйлесіп алдым. Бұл нәрсе маған дағы өзінше бір жеңілдік болды дегендей. Сіздерге де рахмат үшіндей баяғы ұшырды түз бергеніңіздерге, сіздерге де ішіңіздерге игілік. Құрматты көрушілер, бүгін бізде түз эфирде қонақта Мирбек Иманбеков болды. Эмки эфирден дағы башқа бір қонақ менен жолығышқанша сақ саламатта қалыңыздар.